Gert başınar menen joop beresiňer. Çegaraga tirüü kalkan bolgula. Kamçıbek Taşıyevdin katuu eskertüüsü. Almazbek Atambayevti güç menen sotko alıp kelgen uçur gözömöl kamerağa tüşkön. Abaktağı Abdil Segizbayev korkunuştuu illetke kabulda. Next TV'nin direktörü kamakta kaldı. Melis Aspekov kesildi. Anın sottogu akırkı sözü. Joogazın ınkılауына 17 жыл. Жапаровдун кайрылуусу. Арваңыздар алдыда ушулар болот. Таможня здесь имеется? Кто таможня? Где начальник? Где? Какой командировки? Так, садитесь, пожалуйста. Таможня. Министр внутренних дел. ГКМБ. Налоговый. Совместно. Баткенден ары 1 килограмдагы азык-түлүк өтпөсүн. Чек арага керек болсо тирүү калкан болгула. Коңшу өлкөлөрдө ун менен кумшекер 2 эсе кымбат. Өсүмдүк майы такыр жок деп Камчыбек Ташиев чек араны дыкат карагыла деген талап койду. Өкмөттө бүгүн антикризистик план талкууланды. Атайын кызматтын башчысы бажы кызматынын түштүк аймагы боюнча бөлүмүнүн аткезчиликке каршы иши өтө начар болуп жатканын белгиледи. Рассматривайте границу с Баткеном. Всю продовольствие сейчас, как насосом вытягивать туда. Встаньте живым щитом на границе, чтобы ни одного килограмма не пропускать. Ни масла, ни муки, ни сахара. Это главная задача. Если вдруг сейчас все то, что у нас имеется продовольствие, вытянуть в другую страну, такие как наши соседи, которым не хватает сейчас там цена муки почти полтора раза выше, чем у нас. Цена сахара также, масла вообще у них нету. Поэтому они собираются от нас вывозить. Выставляете своих сотрудников с живым щитом. Не дай бог ни одного килограмма, чтобы продовольствие туда не уходило. Особенно таможня. Очень слабо работаете. Юг таможня по контрабанде. Очень слабо работаете. Я предупреждаю еще раз. Герт башыңар менен жооп бересиңер. Ташиев 3 министрге катуу эскертүү берди. Но единственный вопрос, который нужно сейчас нас тревожить, и надо это выполнить, рассматривать персональную ответственность каждого министра по обеспечению стабильности в стране. Стабильность в стране обеспечивается главная составляющая, это продовольственная безопасность. Все, каждый знал, что у нас нехватка продовольствия не будет. Министр финансов, министр МЧС, министр экономики несет персональную ответственность. Так, сколько у нас зерна, муки в запасе, сахара, растительное масло, где можно купить, прогнозы покупки. Кто за это ответственен, заранее заключайте контракты, заранее начинайте работать со всеми своими партнерами. Если какие-то вопросы возникнут по продовольственной безопасности, вот это 3 министра будет персонально головой будет отвечать. Өлкөнүн азык-түлүк коопсуздугу тууралуу маселе Украинадагы согуштун жана доллардын наркы жогорулаган шартта көтөрүлө баштады. Экономика министри өкмөттүн антикризистик планына 126 миллиард сом керектелет деди. Ал 7 багыттан турат. Минкаптын антикризистик планынын 7 багыты: азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо, социалдык колдоо жана жумуш орду менен камсыздоо, финансылык туруктуулук, ишкердикти колдоо, инвестицияларды тартуу, товар жүгүртүмүн көбөйтүү, мамлекеттик бюджеттин туруктуулугун камсыздоо. Almazbek Atambayevti sotko majburlap alıp kelgen uçur. Bugün murdagı ölkö başçını koldop 47-ci koloniyanın aldında önüktük öttü. Çoğulgandar biz mıyzamsızdıkka karşıbız. Atambayevke boştondok. Atambayev mıktı prezident degen jazularды көтөрүп алышып, Atambayevke karata mıyzamsız iş hareketlerdi toktotuunu jana anı kamaktan çıgaruunu talap kılıştı. Atambayev boştondok! Boştondok!
Кейин мына 6 жыл президент болгон кишини мазактап, турсачан, майкачан ушундай суукту алып чыккан үчүн жооп бериш керек. Ким болсо дагы. Себеп бул биз азыр айтып атпайбызбы, Украина деп. Украинадан националисттер, биздин да өзүбүздөн националисттер чыккан окшойт. Мындай нерсеге чыдабайбыз. Ачык айтып коелу. Сотту туура карап, туура чечкиле. А бул кечеки болгон нерсеге ошону прокуратура реакция кылып туруп, ошол ким күнөөлүү жооп берсин. Ният бу кыргыздын бийлигине. Эми үчүн сүйлөйт. Эми үчүн алып келип, мындай ылап келди. Адамды кыйнап, мисалы үчүн басынтып. Же булар муну Алмазбек Атамбаевди басынтып, таптакыр жок кылалы деп атабыз. Кылганы бул элдин аксакалдарын тиги төбөлөп тепсегени. Бул жалгыз гана эмес, Алмазбек Атамбаев эмес. Кечээ Атамбаевди күч менен 1-май райондук сотуна алып келишкен. Экс-президент кийим кийгенге дагы жетишкен эмес. Абактан мажбурлап алып чыгып бараткан учур көзөмөл камерага түшүп калган. Бирок видео жазууну 47-чи колониянын жетекчилиги акыйкатчыларга дагы бербей койду. Они потребовали видеозапись, но в колонии не предоставили. Не знаю, по каким причинам, но что-то сказали и не предоставили. Вчера, вот вы знаете, пресс-служба ГСИН, служба исполнения наказания, распространила информацию, что Атамбаев по собственному желанию, якобы в трусах, в футболке, вышел в снегу и ходил по снегу, сел в автозак, поехал в суд. Это все, это, как я вчера написал, гнусное. Полная ложь. Ложь. И люди, которые распространяют ложь, не должны занимать ответственные должности в управлении государством. Такие люди, если со стороны службы исполнения наказания в отношении экс-президента такое отношение наблюдается, тогда я не знаю, что может происходить в отношении обычных смертных. Так, без надлежащего постановления суда, принудительно, применив насилие, доставили больного экс-президента в суд. Это преступление, это злоупотребление должностными полномочиями. Ал арада абактагы Абдил Сегизбаевден онкологиялык оору табылганын жактоочу Кантемир Турдалиев Кактус медиага билдирген. Сегизбаев көптөн бери ооруп жаткан, атайын кароодон өткөндөн кийин онкологиялык илдет табылган. Андан сырткары жүрөгү дагы ооруп жатканы айтылды. Анын абалы начарлап жатат. Белгилей кетсек, Абдил Сегизбаевке карата Койташ айылындагы жер тилкесине байланыштуу кылмыш иши ачылган. Ал эми Next телеканалынын директору Талай Дүшөмбиев абакта калды. Шаардык сотто анын бөгөт чарасы каралып, 3 майга чейин абакта калтырылган мурунку чечим күчүндө калды. В отношении Дүшөмбиева Талайбека Алексеевича оставить без изменения. Апелляционную жалобу адвокатов. Я отнимаю взор, вообще. Определение окончательное. Судебное заседание закрыто. Телеканалдын жетекчиси улут-аралык кастыкты козутууга айыпталууда, тергөөдө маалымат каражаты Украинадагы абалга байланыштуу Кыргызстан Орусияга жардам берет деген өңүттөгү жалган маалыматты чыгарганы жүйөгө келтирилген. Ал эми Кыргыз темир жолу ишканасынын жетекчилеринен 250 000 доллар акча опузалоого шектелип, 2021 жылдын январында кармалган Мелис Аспеков 7 жылга эркинен ажыратылды. İş boyunca farklı farklıların bağına ihtiyacı. Bir geçkin görmüştü, geçkin büyümesi, bir büyümeyim, aylamayım. Uyak degen boş koyup da duralım. Kanca degen korupsan yerlerde kamamış, oturup çıkarıştı. Direkt mada koyuyoruz, hazır oturalım. Emi bilmeyim mi? Bilmeyim ben onlar. Biz direkt mada koyuyoruz, anda biz en şu strašnı direkt mada koyuyoruz kendimizde. Kalan var mı çıkardı? Yunan ağına çıkardı yanına ki. Şaraftan böyle koysak çıkardı. Yürü. Bin yıl üç ayı oldu. Hoşunluktan soktu da prokurorlu da Kuday'a koydu. Kanday kılsa hoşunluğa kılıp versin. Yürü. Mizansız bir hüküm çıkarsa sözsüz türde cevap verdiğin gün geri çaldı. Cevap verdi. Cevap verdi. Bu dünyada, aynı dünyada cevap verdi. Oldu.
Аспеков 2020 жылдагы октябрь окуяларында Садыр Жапаровдун жанында жүргөн. Ал Улан Жураев өкөө камалып, Жураев үй камагына чыгып, сот 260 000 сом айып салган. Аспековту болсо СИЗО бирге которушкан. Аспековдун жеке баракчасына Садыр Жапаров шайлоого Сооронбай Жээнбековдон 10 миллион доллар алган деген билдирүү чыккан. Анан дагы Аспековдун атынан кайрылуу пайда болуп, анда Сыймык Жапакеевке каршы көрсөтмө берүүнү талап кылып, кыйнап жатышканы айтылган. Аспековдун көк ала болгон сүрөттөрү дагы чыккан. Ал эми мурдагы ички иштер министри Кашкар Жунушалиевди сотко мажбурлап алып келишет. Албетте аны таап калышса. Курсан Асановдун иши боюнча отурумда Жунушалиевди күч менен сотко алып келүү маселеси көтөрүлдү. Койташ окуясы боюнча ал негизги күбөлөрдүн бири болгону үчүн. Бүгүн 24 март Жогазын ынкылабына 17 жыл болду. Ушул күнү Акаев бийликтен кулаган. Садыр Жапаров кайрылуу жолдоп 2005 жылдын 24 мартында коом адилетсиздиге жана үй-бүлөлүк башкарууга каршы элдик революция жасаганын белгиледи. Мамлекет тагдырында бурулуш окуя катары бааланган парламенттик шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгондуктан өлкөнүн булуң бурчунда элдик толкундоолор күч алып, акыры анын үнүн укпаган текебер мамиле менен элдин эркине каршы чечимдерди кабыл алган бийлик кулатылган. Кече жакында эле белгиленген аксы коок алаңы андан берки ынкылаптар бири-бирине тыгыз байланыштуу окуялар. Алар Кыргызстандын соңку тарыхындагы кайсыл гана бийлик болбосун чоң сабак алуучу тарыхый фактылардан болуп калды. Өлкө башчы өздүк баракчасы аркылуу Балыкчы Кочкор темир жолунун курулушу башталганын кабарлады. 30 жыл ичинде республикабызда 1 метр темир жол курмак түгүл, тескерисинче 42 километр жолубузду жоготуп турбуз. Албетте өкүнүчтүү. Эми кайра узарта баштадык. Келечекте Кара Кечеден ары Макмалга жана Жалал-Абадка жеткирип бириктиребиз. Ошентип түндүк-түштүк темир жолун ачабыз. Кара кечеге чейин барчу темир жолу келечекте пландалып жаткан Кытай-Кыргызстан-Өзбекстан каттамы менен дагы туташуусу мүмкүн. Биринчи апрелден тартып мамлекеттик кызматкерлер айлык маянылары көтөрүлөт деп күтүп жатышкан. Баарынын айлыгы жогорулабайт экен. Пландарын алып карап чыктык, антикризистик мер. Баарын карап чыктык, баарын көрүп чыктык. Бир жерде бул жерде каралган. Укук коргоо органдарынын, аскер кызматкерлердин айлык акыларын көтөрүлүшү боюнча сөз сүйлөйт. Эмне үчүн? Качан көтөрүлөт? Кандай болот? Бул секреттик режимде каралат. Качан? Секреттик режимде каралат. Биз бүгүн биз силерден келген бул проект. Нет, с 1 апреля будет рассматриваться? Да, да. Урматтуу Камчат Кызыршаевич, биз былтыр болгон укук коргоо органдардыкын, военнослужащийлардын баарын, зарплаталардын баарын теңедик да, бир деңгээлге келтирдик. Анан МВДнын коллегиясына барганда дагы улан Канчурат милиционерлерге дагы айттым, бир чыдап берсеңиздер азыр. Бир-эки квартал республикада тынчшылык болсо, биз анда көтөрүүгө даярданып атабыз. Туурабы? 1 сентябрдан эмес, даже 1 августтан деп даярданып атабыз сценарийлерди. Бирок ал үчүн бизге ушу тынчтык керек. Анда урматтуу коллегалар, биз муну ачык айтышыбыз керек. Ал эми бизде бир нече ондогон миң укук коргоо органдарынын аскер кызматкерлери бар, күч соттордун кызматкерлери бар. Аларга ачык айтышыбыз керек, 1 апрелден баштап биздин айлык акыларыбыз көтөрүлбөйт. Кечке себеби алар дагы күтүп аткан 1 апрелден баштап көтөрүлөт экен. Демек күч структураларынын кызматкерлеринин айлык акылары 1 апрелден көтөрүлбөйт. Туурабы? Биз бул жол менен 1 августтан көтөрүлөт деген планды киргизип атабыз. Ушундай болуп атат да, туурабы?
Bir айылда 10 айыл бар деген Надира Нарматованын сөзү тамашалуу билдирүүлөргө айланып кеткени аны нес кылган көрүнөт. Жеке баракчасына улам билдирүү жазып, аны өчүрүп кайра жазып ачуусун чыгарган. Болду, кайра-кайра чыгып эле өзгөрдүн эмеңер качат этип өрбөгүлө көп. Ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктайм, кайрадан көрүшкөнчө.